Салам достор, даамды тамактар каналына кош келиңиздер. Бүгүн бизде белгилүү Таластын чертополоху. Эгер кызык болсо, мен менен чогуу бирге болуңуздар. Алгач помидорлорду жууп тазалап алабыз. Бул жерде 5 кг помидор. Помидорду тандаганда канчалык эттүү помидорду алсаңыз, ошончолук татымалыңыз коюу болот. Мен сүрүү помидорлорду алдым, бардыгын туурап даярдап алып, эми эт өткөргүчтөн өткөрүп алсак болот, ошондой эле блендер менен майдалап алсак болот. Ал эми помидорду куя турган идишке алгач 2 аш кашык тузду астына салып, андан кийин үстүнө помидорду куябыз. Достор, каналыбызда дагы бир татымалдын рецепти бар. Кайнатылып, кызыл калемпир менен жасалган. Эгер калтырып кетсеңиз, көрө элек болсоңуз, анда ушул видеонун алдына шилтемесин калтырып коем. Кирип сөзсүз түрдө көрүңүздөр. Ал татымалдындагы жасалышы эң эле жөнөкөй жана даамдуу. Ал эми татымалдардан сарымсак кошобуз. Мен 8 тишче коштум. Хрендин тамырынан 4-5 кесим. Жана ошондой эле 6 ачуу калемпир коштум. Ачуу калемпир менен сарымсакты өзүңүздүн каалооңузга жараша кошсоңуз болот. Бардыгын майда туурап, эми бир аз помидор менен эзип алабыз дагы, андан кийин тартылган помидорубузга куюп, жакшылап аралаштырабыз. Татымалдарды жакшылап аралаштырып алгандан кийин тузун жана ачуусун текшерип, керек болсо албетте кошуп коебуз. Ошондой эле 2 аш кашык кум шекер кошобуз жана жакшы сакталыш үчүн аспирин таблеткасынан майдалап кошуп койсок болот. 1,5 литр татымалга мен 1 таблетка деп өлчөп алам. Аралаштырып туруп, салкын жерге 1 суткадай коюп коебуз дагы, улам-улам аралаштырып турсак, анча-мынча газдар болсо чыгып кетет. Андан кийин гана таза банкаларга же болбосо желим идиштерге куюп, салкын жерде сактап коебуз. Бүгүнкү биздин кайнатылбаган витаминге бай татымалыбыз даяр болду. Сиздин табитиңизди ачып, даамдуу тамагыңыздын даамына даам кошкон сонун татымалдардын бири сөзсүз түрдө жасап көрүңүздөр. Ал эми менин видеом жакса, лайк басып, комментарий калтырып, каналыма катталганды унутпаңыздар. Көргөнүңүздөр үчүн чоң рахмат. Кийинки видеолордон көрүшкөнчө саламатта калыңыздар.